Бүгүн биз Кыргызстандын рельефи деген теманын үстүндө иштейбиз. Келе эстейбиз. Рельефтөө эмнени айтчу элек? Рельефтеп жердин тегиз эмес участоктарын биз рельефтейбиз. Рельефке эмнелер кирет? Рельефке тоолор, түздүктөр, ойдуңдар, чуңкурлар жана башка рельефтин формалары кирет экен. Азыр биз Кыргызстандын рельефи боюнча маалымат алабыз. Кыргызстандын рельефин эки чоң тоо системасы түзөт. Биринчи бул Тянь-Шань тоо системасы, экинчи Памир-Алай тоо системасы. Тянь-Шань тоо системасын биз Теңир тоо деп дагы атайбыз. Тянь-Шань тоо системасы эң чоң тоо система болуп эсептелинет. Ал батыштан чыгышка 2430 километрге созулуп жатат. Бул көп бөлүгү Тянь-Шань тоо системасынын көп бөлүгү Кыргызстандын территориясында жайгашкан, айрым бөлүктөрү болсо Өзбекстандын территориясында, Казакстандын территориясында, Кытайдын территориясында да чыгып кетет жана Тажикстандын территориясында жайгашкан. Табигый чек ара болуп эсептелинген бул Кыргызстандагы Тянь-Шань тоо системасы менен Памир-Алай тоо системасынын табигый чек арасы бул Фергана тоо кыркасы. Бул жерде Фергана тоо кыркасы. Эң бийик чокусу бул биз билебиз Жеңиш чокусу, бул жерде жайгашкан 7439 метр. Бул Орто Азиядагы жана Орто Азиядагы эң чоң бийик тоо чокусу болуп эсептелинет. Тянь-Шань өзү 4 бөлүккө бөлүнөт. Биринчи Түндүк Тянь-Шань. Түндүк Тянь-Шаньга кайсы тоо системалары кирет? Эң биринчи бул жерде Талас алатоосу. Бул жерде Кыргыз алатоосу. Бул жерде Иле алатоосу. Жана Күнгөй алатоо. Бул Түндүк Тянь-Шандын тоо системалары болуп эсептелинет экен. Андан кийинки ортоңку Тянь-Шаньга кайсы тоо системалары кирет? Бул жерден Тескей алатоосу. Биз азыр эң чоң тоо системаларды гана карайбыз. Сары-Жаз тоосу. Бул жерде Ак Шыйрак, ушул эле жерде. Андан ары Соңкөл тоо. Молдо тоо. Мына бул ортоңку Тянь-Шандын айрым тоолору. Андан кийинки Түштүк Тянь-Шань. Түштүк Тянь-Шаньга Кантеңир тоо. Бул жерде Кантеңир тоо. Эң чоң тоо системасы болгон бул жердеги Какшал тоо. Торугарт тоо. Бул Түштүк Тянь-Шандын тоолору. Ал эми Батыш Тянь-Шандын тоолору кайсылар? Батыш Тянь-Шандын тоолору жерде Чаткал тоосу. Андан ары Пскем тоосу. Пскем тоо системасы. Чандалаш, ушул жерден эле улай кетет Чандалаш тоо системасы. Алай кырка тоосу.
Бул жерде Түркістан кыркатоосу. Мына булар Батыш Тянь-Шаньдын тоо системаларына кирет экен. Экинчи Памир-Алай тоо системасына Памир тоосунун түндүгү, бул жерде Памир тоосунун түндүгү жана бул жердеги Чоң Алай кыркатоосу кирет экен. Азыр балдар биз рельеф түзүүчү факторлорду карайбыз. Рельеф түзүүчү эки фактор бар экен. Биринчи эндогендик фактор. Бул ички күчтөрдүн натыйжасында пайда болгон рельефтик формалары. Буларга эмнелер кирет экен? Буларга жер титирөгөндө, вулкандык атырылуулар болгондо жана плиталар, жер астында плиталар жылышканда бул рельеф түзүүчү фактор болуп эсептелинет экен. Экинчи рельеф түзүүчү фактор бул экзогендик фактор. Бул сырткы күчтөрдүн натыйжасында пайда болгон рельефтин формалары. Буга эмнелер кирет? Күндүн нуру, жаан-чачын жана шамалдар. Булар экзогендик фактор болуп эсептелинет экен. Экинчи рельефтин типтери. Рельефтин бир нече типтери бар экен. Ошонун биз азыр үчөөнү карайбыз. Биринчи тектоникалык денудациялык тип. Буга Кыргызстандын эң бийик тоолору кирет экен. Буга Какшаал тоосу, бул жерде Сары Жаз тоосу, Кантеңир тоосу жана Алай, Түркістан кыркатоолору бул тектоникалык денудациялык жол менен пайда болгон тоо системалары болуп эсептелинет экен. Экинчи тип тектоникалык денудациялык аккумулятивдик. Буларга бөксө тоолор, бул Ысык көлдүн жээгиндеги бөксө тоолор, Ысык көлдүн жээгиндеги, Чүй-Өрөөнүн боорундагы бөксө тоолор жана ички Тянь-Шаньдагы бөксө тоолордун бардыгы тең бул тектоникалык денудациялык аккумулятивдик болуп эсептелинет экен. Тектоника деген бул жердин кыймылдашы, денудация деген бул талкалануу, аккумулятивдик деген бул суу процессинин аралашы, бул бөксө тоолорду пайда кылат экен. Үчүнчү тиби бул тектоникалык аккумулятивдик. Буга түздүктөр кирет экен. Кайсы түздүктөр кирет экен? Буга Ысык көл ойдуңунун жээгиндеги түздүктөр, Ысык көл ойдуңунун жээгиндеги түздүктөр, Чүй-Өрөөнү, Талас өрөөнү, Фергана өрөөнү жана ички Тянь-Шаньдагы Жумгал өрөөнү, Нарын өрөөнү, мына булардын бардыгы тең тектоникалык аккумулятивдик жол менен пайда болгон, же болбосо тектоникалык аккумулятивдик типтеги рельефтин формалары болуп эсептелинет экен. Мына бүгүн балдар биз силер менен Кыргызстандын рельефи боюнча кыскача маалымат алдык.